Кыргызстандагы энергетика тармагында түзүлгөн кырдаалга байланыштуу Түркмөнстан кайтарымсыз негизде 2000 тонна суюлтулган газ жөнөттү. Мына ушундай цистерналарга жүктөлгөн Түркмөн газы Шопоков бекетине келип түштү. Цистерналардын саны 53, ар биринде 39 тоннадан газ жүктөлгөн. Поезде Кыргыз-Түркмөн достугу жашасын, Түркмөн элинен кыргыз элине жардам деп жазылган. Түркмөнстандын урматтуу президентинин тагалласы менен Түркмөнстандын урматтуу президентинин тапшырмасы менен Кыргызстанга суюлтулган газ келди. Бул гуманитардык көмөк Кыргыз-Түркмөн достук алакасынын далили болуп саналат. Түркмөн Өзбек, Казак коллегалар менен мурдагы күндөн бери сүйлөшүүлөр жүргүзүлдү. Үч мамлекеттен толугу менен эле бул мындай оперативный эмеде келди. Бул полносоставный болгону баягы бизде график боюнча эме вагондор толук болгондон кийин бул эч жерде токтогон жок. Бул даже мисалы 3 күндүн ичинде кирип келди Түркмениядан. Эми буюрса азыр бунун баарын баягы өзүбүз дагы иштетип ошо түшүргөнгө аракет кылабыз. Буга чейин Өзбекстандагы гуманитардык жардам жөнөткөн миң газ баллон Жалал-Абаддын Бекабад бекети аркылуу келди. Өнөктөш боордош өлкөлөргө колдоосу үчүн энергетика министринин орун басары өлкө жетекчилигинин атынан ыраазычылык билдирди. Коңшу өлкөлөр сырттан карап турбастан ошо Өзбекстан мамлекети, андан сырткары Түркмөнстан мамлекети ошо суюлтулган газды гуманитардык жардам катары жиберишти. Буга чейин 2 күн мурун ошо Өзбекстан мамлекети дагы миң учтук суюлтулган газ баллонун жиберип кабыл алдык эле. Мына бүгүн өзүңүздөр күбө болуп турасыздар. Бүгүн ушу 2000 тонна 53 вагон ушу Түркмөнстан мамлекетинен гуманитардык жардам катары келип отурат. Өзбекстан мамлекетинен жана Түркмөнстандан келген газ боюнча жылуулукту электр борборуна муктаждыгына жараша бүгүндөн баштап бөлүнүп баштайт да. Белгилей кетсек, жептеги жарылуу 2 февралга караган түнү болгон. Кесепетинен 5 жаран жабыркап, 2 жандандыруу бөлүмүнө түшкөн. Жазгүл Сейдахматова, Жакшылык Исаков, ЛТР, Чүй облусу.